Мақтаралдык дихандар быйыл агын судан тапшылык көргөн жок. Өйткени аудандагы каналдар бетондалып, тик жана көлденең дренаждар кайта калпына келтирилген. Натыйжасында агын суу 20% өнөмдөрүптү. Алдагы убакта шаруалар алкаптарды тамчылатып суугаруу адисин колдонуу аркылуу көрсөткүчтү 50% жеткизбек. Ал жолдоодо айтылган суу ресурстары жана ирригация менен министрлиги талай түйткүлдү чечет дейт мырзашөлдүк дихандар. Атагасыпты жалгап келе жаткан Мақтаралдык дихан Атабек Кожабеков биыл агын судан тапшылык көргөн жокпуз дейт. Типте суу жеткиликтүү болгондуктан егин алкаптарымен катар үйүргелик жерлеринде игерипти. Аязхан Калыбеков ауылдык округуна карасты. Төрткүл ауылындагы шаруалар эрте көктөмдө эккен 40 кабат менен кавын карбыздарын экспорттаган. Былтырдан баштап кант кызылшасын эгүүдү колго алыпты. Кызылшаны сол жыйналып ошол жерге жайындагы мына кавын алып кеткен сыяктуу фуралар келет. Россияга, Алматыга, Астанага жан жакты. Ол энди ар жыл ар калай бир жылдар күйүп кетет да, онда нарыкта экономика болгон энди сурансы карай усунус дегенде кийде усунус күйүп кетет да, сурансы азайып кетип, баасы түшүп кетет. Бийыл Кудайга шүгүр кабын сурансы жакшы болуп өтүп атыр. Энди былтыр кызылшанын сурансы болмой калды. Көпчүлүгү арзан болуп калды. Азыр сол жандагы жылыжай салууга аракеттенип атыр. Онун үстүнө 40 кабат дейт го, сондой эгип атыр үйгө жилдерге. Кызылша эгип атыр. Сол айтыйур ауылдын тиршилиги сонун. Мақтарал аудандагы эгин алкаптарын агын суу менен камтамасыз этүү максатында казынадан 40 миллиард теңге бөлүнгөн. Бул каржыга 208 канал бетондалып, тик жана көлдүнөн дренаждар кайта калыбына келтирилген. Натыйжасында жылдар бою өзөктү болуп келген агын суу тапшылыгы чечилген. Оган коса жүйөлөрдүн жаңарууу жер асты суун төмөндөтүп, агын сууну үнөмдөөгө да мүмкүндүк берди дейди мамандар. Президенттин тапшырмасына сәйкес 2027 жылга дейин ауылды көркөйтүү, ауылдын әл-ауқатын жақсартуу максатында бюджеттен 1 триллион теңге каражат каралып, 2,5% менен ар шаруага өзүнүн кәсибин ашыруу боюнча акча бөлүнүп, бағдарлама биыл жылдан баштап басылып кетти. Одан бөлөк мына азыр мемлекет тарапынан экстик жерлердин кунарлыгын жақсартуу максатында, экстик жерлер тиімдүү пайдалануу максатында, сууну үнөмдөө максатында ирригационный дренаж жүйөлөр жумуштары жүргүзүлүп жатыр. Онун бирде осы биздин Мактарал ауданыбызда 40 миллиардка пуйт жобасы, ИДЖ жобасы жүргүзүлүп жатыр. Мақтарал ауданында 60 мыңнан астам жер бар. Егін алқаптарының барлығы бір ғана Достық каналынан су ішеді. Сыйымдылығы 120 кубтық канал суын Мырзашөлде іргелес жатқан екі аудан бөліп алады. Шіліңгір, Шілдеде су мөлшері азайып кетіп, шаруалар шырылдап жататын. Себебі бастауын көршілден алатын Достық каналы өзгеге тәуелді. Енді жолдауда айтылған жаңа министрлік осы мәселені оң шешетініне қуаныштымыз дейді мақтаралдықтар. Президентіміз су мәселесіне қатты назар бөліп, суға жеке министрлік ашып берді. Бул өттө былайча айткан кезде бизге керек дүйнө болуп тур. Себеби алдагы убакта азыр жоспарга карасак суу тапшылыгы орун алуу деген жоспар өтө көп айтылып жүр. Өзектүү болуп жүр. Себеби биздин осу Мактарал, Жетисай, яны былайча айткан кезде осу Мактарал, Жетисай, Шалгай аудандарыбыз го, биз сууга тәуелдүүбүз. Биз о Кыргызстан, Тажикстан, одан кийин Өзбекстан, сосун барып биздин Казакстанга келет. Мына Достук магистралдык каналы бар, 120 кубтук. Сол каналга келген сууну биз Жетисай ауданы менен бирге бөлүшүп алабыз. Ал будан ишетин 120 миңден астам гектар жер бар, экстик жер. Сол үчүн мында президентибизге мыңда бир рахмет, мынау министрлик жаңа министрлик куруп берди. Берекени көктөн эмес, эткен эңбегинен тилеген мактаралдык шаруалар биылдын өзүндө агын сууну 20-25% үнөмдөптү. Мактарал ауданынан Ернур Бубеев, Канат Жунусбеков, Диана Билязиз, жаңылыктар.